Ассаламу алейкум, достор! Ангус тукумуна кызыккан чарбакерлер, Рейна Кенш чарбасында 3,5 жаш, экинчи туут боло турган кунажындар сатыкка чыгып атат. Мына, бука коюлду, кудай буюрса. Биринчисин тууган, мына, быйыл жаңы бука коюлуп атат. Ошондо булар былтыр жайдын саратанында букадан качпай калган. Мына, азыр, кудай буюрса, эти көтөрүлүп, эми бука койдук, туугандар. 3,5 жаш кунажындар, бука коюлду, бука американец. Кимде ким кызыккан болсо, дарегибиз Ысык Көл областы, Ак Суу району, Тегизчил айылы. Баалары 210 000 сом. Байланыш номер 0702 00 22 11. Кимге ушундай бүт жашы бир, жашы тең, анан бир убакытта туудурам дегендер болсо, мына, кудайга шүгүр, ушундай 32 баш кунажындар бар. Каалагандар болсо, келип тандап да алса болот. Тандап алса дагы болот, бирок мүмкүн болушунча ушул бир коро кылып эле моуну сатып алган жакшы. Муну 32 баш чыгарганыбыз. Ким 32 башты алып багам дей турган болсо, ал асыл тукум чарба кылганга мүмкүнчүлүгү бар да. Ошол себептен, мына, бир коро кылып койдук. Мына, баардык ветеринардык иш чаралар өткөзүлгөн, кандары баарыныкы тең алынган, даярдалган. Мына, ошо буканы койдук. Эми кийинки жылы ушул бир айдын ичинде уйлар тууйт кийинки жаз менен. Булар кечирээк тууп, былтыр күздө букадан чыкпай калган да, жайда тууп калышкан. Булар жаш кунажындар, 3,5 жаш болду мына быйыл.